Мусулман адамдарыбыз бар экен, мен улутун айтпайм, мусулман экен, бизди бакты. Ошончо акча көрдүк, канча деген акчаларын берди, канча деген союзтарын берди, шүгүр, жолдо калбадык. Бирок ушул жерге келгенде бирөөңүздөр эмне болуп атасыздар деп келип сураган жоксуздар. Тихо, эй. Түшүнүңүздөр. Сүйлөбөй тургулачы. Сүйлөбөй тургулачы. Ошол сөз угуп калган үчүн дүрбөт чыкты. Түшүнүңүздөр муну да. Үйүндө бала чака күтүп атат. Үйүндө ата энеси күтүп атат. Ооруп аткан ата энелер даже өлүп да калып атат ушунун айынан. Өлүп калды бирөөнүн, бирөөнүн атасы өлдү. Ошон үчүн жоопкерчиликти биздин да бар. Биз да мамлекетке кызмат кылып жүргөнбүз. Биз дагы мамлекетибизди сүйөбүз. Бирок биздин сөзүбүздү да укканга министр, сиздин именно сөзүңүздү уктум. Кайта сиз айтып атасыз ал жерде. Биз мигранттарга деди, миллионду коротуп алып келип койдук, жылуу төшөктү. Рахмат. Сиздер бар экенсиздер, алып келдик. Кандайдыр үлүштү. Биз 4200дөн пул бердик. Эй, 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 сүйлөсүнчү эже, бияка эже сүйлө. Уккула, туугандар, э. Ошон элдер жарылып, каны кайнап. Туруп турсаңыз, аке, туруп туруңуз, сүйлөп. Ошон биз талап кылабыз. Бүгүн кетебиз. Мен өзүм калам азыр бул жерден. Бүгүн саат 3кө кетебиз, айттым. Алып кеткен кишилер. Машиналарыбыз барлар, машиналар. Бул макама кирип мени ушундай кооптонсоңор, мени карабайсыңар силер. Ал жер дезинфекция кылыш керек. Еще перчатки, маска коюп бериш керек ал жерге. Эмнеге андай кылбайсыңар? Эмнеге мындай болот? Мейли, үйгө барсак 14 күн жатабыз. Базар жок, үйдө жатабыз. Жок, бесплатный автобуска жооп берип коюңузчу. Биринчи элдин өкүнүчү эң. Жок, автобус келбесе дагы, автобустун кереги жок. Биз өзүбүздүн акча менен келгенбиз, өзүбүз кетебиз буягынан. Жасырап кетип атат да. Биз жоопсуз камап. Бизге укула, эй, укула. Четинен ошо жооп берсек түшүнүктүү болот. Жооп бериңиз. Биз бул саламаттык сактоо жагынан карайбыз. Туурак сүйлөнгө укпайт. Карап, ден соолукту карап, жанакы анализди текшерип, ошол положительный чыгып кала турган болсо, ал карашыбыз. Күнү эртең менен телевизордо чыгып. Ооруп калганым бар. Ушул жерден ооругандарды да алып кетип атыптыр. Мейли, болуптур, сиздин сөзүңүздү уктук дейин да. Мисалы, мен угуп коеюнчу, мен угуп коеюнчу бир мүнөткө. Мен сүйлөбөйм андан ары. Кооптондуңар, мейли. Ушунча киши ооруп атат, бизден алып кетип атсыңар ал жака, туурабы? Мен мисалы, мен корпусуман көп эле киши кетти. Строго карабайсыңар анда. Ошол жерде контакт болуп жүрөбү? Биз ал тетиги эмне илекситен бери чогуу контакт болуп келдик го. Анда эмнеге барыбыз оорубайбыз? Комната жуулган жок 13 күндөн бери. Анализ кылабыз. Биз кетебиз. Байке, байке. Байке. Биби уксаңар ал дагы.